Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Ушундай дары чөп саткан магазин ишке кирди, иншалла. Метро Дубровканын экинчи выходунан чыгып эле, «Центр электроники» деп чыгат, оңго кайрылганда элечи. Мына ушул кыз иштетип баштаптыр. «Исламский магазин» деп жазылып турат сыртында чоң болуп. Эркек аялга тиешелүү болгон дары чөптүн баары бар экен. Ушундай болгон подаркалар дагы бар экен. Орозонун күнүндө подарка берип калсаңыздар жакшы да, жактырган адамдарыңыздарга, үй бүлөлөргө, ата энеге дегендей. Жайнамаз экен, тесписи бар экен ичинде. Кыскасы, необычный подарка да. Ата энебизге ушундай подаркалар берсек болот экен. Тыйыны канча дедиңиз могулорду? 5000ден экен, туугандар. Түшүрүп берет могу. Москвалардан алдым десеңиздер, номерлерин коюп койгонмун. Баягы доставкалары бар. Анан, туугандар, чала бересиздер. Метронун жанында экен. Эгер келем дегендерге, дары чөптүн кылма кыл бар, эркек аялга тиешелүү болгон дары чөптөр баардыгы, кыскасы.